Kutmandu geçinizler menen Efirde Jaңылыктар Маалымат программасынын толукталган чыгарылышы, алгач бүгүнкү чыгарылышыбыздан кыскача мазмунга назар салыңыздар. Нокенде жаш өспүрүм кызга карата ыплас иш аракеттерди жасаган жаран кармалды. Бишкектеги Уна базарында ири суммада акча уурдаган кылмыштуу топ колго түштү. Ош шаардык кеңешине шайлоого 5 партия аттанса, анын төртөөсүн мурдагы депутаттар баштап баратат. Маарага кимдер жетет? Кар көчкү жана кар күрткүсү күтүлөт. Учурда Бишкек Ош жолундагы абал кандай? Суранып өтөт эле куш айдоочуларга жолго чыкканда кышкы көңгөлөктөрдү салып, жана ошондой эле ылдамдыкты сактап, жол эрежесин так сактап. Эми булар тууралуу алдыда кененирээк баяндайбыз. Нокенде жаш өспүрүм кызга карата ыплас иш аракеттерди жасаган жаран кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. Нокен райондук ички иштер бөлүмүнүн нөөмөт бөлүмүнө 1972 жылы туулган жаран өзүнүн жээнине карата сексуалдык мүнөздөгү ыплас аракеттерди жасап жүргөндүгү боюнча маалымат түшкөн. Жабыр тарткан кыздын ата-энеси ажырашкандыктан кыз тайкесинин үйүндө жашаган. Бул факты боюнча кылмыш жаза кодексинин ыплас аракеттери беренеси менен катталып кылмыш иши козголгон. Тергөөнүн жүрүшүндө шектүү жаран 2023 жылдан баштап жээнине бузуку аракеттерин жасап жүргөндүгү аныкталган. Ушул жылдын 13 октябрь күнү аталган кылмыш ишине шектүү катары 1972 жылы туулган жаран кармалып 2 айга камак алынды. 25 жаштагы Айтурган Маматкулованын өлүмүнө байланыштуу кылмыш иши тергелип бүтүп, Бишкектин Октябрь райондук сотуна өттү. Биринчи соттук отурум 21 октябрга дайындалганын маркум келиндин апасы Гүлшайыр Сейитова билдирди. Айтурган Маматкулова ушул жылдын 7 июлунда Бишкектеги номер 4 ооруканада каза болгон. Жолдошу ал өз өмүрүнө кол салуу үчүн дары ичип алганын айткан. Маркумдун жакындары кызын күйөөсүнүн ур токмогунан каза болгонун, буга чейин да зордук зомбулук көрсөтүп келгенин айтышкан. Жолдошу август айынын аягында кармалып, ага кылмыш жаза кодексинин өзүн өзү өлтүрүүгө жеткирүү беренеси менен айып тагылган. Айтурган Маматкулова Оштун тургуну болчу, ал бир жыл мурда турмушка чыгып, күйөөсү менен Бишкекте жашап жаткан. Социалдык тармактарда келиндин өлүмүнүн себептерин аныктап, күнөөлүүлөрдү жазага тартуу боюнча талаптар жазылган. İşti Бишкек шаарынын Октябрь райондук ички иштер бөлүмү тергеди. Алгачкы факты боюнча Лелин райондук ички иштер бөлүмү тергөөгө чейинки териштирүүнү баштаган. Баштапкы экспертизада полидорго уулануу, өз жанын кыюу, жүрөк кан тамыр курч жетишсиздиги деген корутунду берилген. Андан ары окуяны тактоо үчүн иш Октябрь райондук милициясына өткөрүлгөн болчу. Бишкектеги Уна базарынан ири суммада акча уурдаган кылмыштуу топ колго түштү. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башка башкармалыгынан билдиришти. 13 октябрда милицияга Унасынын эшигин сындырып, 30.900 доллар жана 2.150.000 сом акчасын уурдатканын айтып, бир жаран арыз жазган. Факты боюнча уурулук беренеси менен иш козголгон, кылмышка шектелип уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары каттоодо турган 51 жана 40 жаштагы 2 жаран кармалган. Алардын үйүн тинтүү учурунда 29.800 доллар жана 1.689.000 сом табылып, далил катары алынган деп айтылат маалыматта. Кармалгандардын башка ушул сыяктуу кылмыштарга тиешелүүлүгү текшерилүүдө. Жогорку кеңештин депутаты Арсланбек Эгембердиев интимдик сүрөт видео тараткандарга катаал жаза колдонууну сунуштады. Мындай пикирин ал укук тартиби боюнча комитет интернеттеги жалган жала жана жазоо мазактоо үчүн ири өлчөмдө айып пул салуу боюнча мыйзам долбоорун талкуулоо учурунда айткан. Мунун жазасын күчөтүш керек, жеке жашоосуна киришип интимдик сүрөт видеолорун таратса, адамдар муну башкача кабыл алат да. Бул ажырашууга өзүнүн өмүрүнө кол салууга алып келиши мүмкүн. Ошондуктан муну өзүнчө карап жазаны катаалдатуу зарыл, деди эл өкүлү. Натыйжада аталган комитетте мыйзам долбоору биринчи окууда колдоо тапты. Болгону айрым эл өкүлдөрү мыйзамды кийинки окууга дагы толуктап келүү зарылдыгын айтышты. Эгерде мыйзам учурунда сунушталган бойдон кабыл алынса, анда социалдык тармакта бирөөнү мазактаган жалган жала тараткан адам 100.000 сом айыпка жыгылат.
16 октябрдан 18 октябрга чейин өлкөнүн аймагында туруксуз аба ырайы сакталып калат. Жаан-чачынга байланыштуу Кыргызстандын тоолуу райондорунда Бишкек Ошуна жолунун 121-135 чакырымдарында кар көчкү түшүүсү жана кар күрткүсү күтүлөт. Буга байланыштуу унаалардын ортосундагы 500 метр аралык сакталууга тийиш. 2024 жыл 16 октябрь районунун15 октябрда Бишкек Ошуна жолундагы аба ырайынын кескин өзгөрүшү жана айдоочулардын даярдыксыз жолго чыгышына тыгын алып келген түнү бою жааган кар кырдаалдоого бетер татаалдаштырып жүк ташуучу унаалар ылдый түшө албай калган. Мындан улам кечки саат 22:00 карата негизги жолдордун бардыгына чектөө киргизилген. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин атайын техникалары тартылып түнү бою тазалоо иштери жүргөн. Кырдаалды жөнгө салууга атайын ыкчам штаб түзүлүп, жолдо калган айдоочулар менен жүргүнчүлөргө жууркан төшөк жана ысык тамак таратылган. Ал жерде калган айдоочуларга бизден ошо жылуу тамактар уюштурулуп берилип атат. Жылуу одеялдар берилип атат. Ошо күч каражаттар азыркы учурда иштеп жатат бар, толуккандуу техникалар. Бизде өзгөчө кырдаалдар министрлиги ар дайым күч каражаттар даяр, көчөтүлгөн тартипте иш алып барууда тийиштүү деңгээлде жумуш алпаратат бүткүч каражаттар даярдыкта турат. Учурда Ош Бишкек унаа жолундагы тыгын жоюлуп, жеңил авто унааларга карата киргизилген чектөө толугу менен алынган. Ал эми оор жүк ташуучу унааларга жана Талас Бишкек жолундагы посторго коюлган чектөө алына элек. Айдоочуларды зарылчылык болбосо жолго чыкпай турууну жана жайкы дөңгөлөктөрдү кышкыга алмаштырууну өзгөчө кырдаалдар министрлиги эскертет. Бизге азыр жаңы маалымат келди, такталган. Бул Бишкек Ошуна жолундагы жанагы чектөөлөр Сосновка посту жана Гүлжагыл Арал постундагы унааларга кирген чектөөлөр алынды. Жеңил унааларга, оор жүк ташуучу унаалар үчүн дагы деле чектөө киргизилген өз күчүндө. Андан сырткары Таластан Бишкек түгөздө келип жатканда Талдыбулак постунда дагы чектөөлөр алынды элек. Бул арада өзгөчө кырдаалдар министрлиги 16 октябрдан 18 октябрга чейин шашылыш билдирүү таратты. Анда өлкөнүн бардык аймактарында туруксуз аба ырайы күтүлүп, тоолуу райондордо мезгил-мезгил менен жаан-чачын болуп, жаандын карга айланышы күтүлөр айтылган. Мындан сырткары республиканын негизги жолдорунда кар көчкү түшүшү жана кар күрткүсү жүрөт. Буга байланыштуу тийиштүү кызмат унаалардын ортосундагы 500 метр аралыкты сактоого чакырат. Бул боюнча бизде буга чейин Кыргыз гидрометтин берген маалымат боюнча 2 шашылыш билдирүү берилген. Бул 16-сынан 18-ине чейин республиканын бүт аймагында жаан чачын күтүлөт туруксуз аба ырайында. Андан сырткары республиканын негизги унаа жолдорунда ошол эле Ош Бишкек унаа жолу кар көчкү түшү жана кар күрткүсү күтүлөт деген. Бул 2 шашылыш билдирүү боюнча биз 2 телефонограмма чыккан, чөнтөк телефондорго смс билдирүүлөр берилген, телеперехваттар жүргүзүлгөн. Алдын ала даярдыктар көрүлгөн, бүт элге кабарлоо толук кандуу жеткирилген. Быйыл жыл башынан бери өлкө аймагында аба ырайынын кескин өзгөрүшүнөн улам 335 сел кырсыгы катталган. Селдин кесепетинен 5354 турак үй жабыркаса, анын ичинен 102 үй жараксыз деп табылган. Ал эми 138 үй капиталдык оңдоодон өткөрүлгөн. Жалпысынан табият кырсыгынан өлкө 1,255,027,000 сом материалдык чыгымга учураган. Быйылкы жыл 2024 жылга республика боюнча 335 сел катталды, 5354 турак үй жабыркады. Анын ичинен 102 турак үй жараксыз абалга киптелди. Анан жалпы ушу селдин кесепетинен тарткан материалдык чыгым бул 1,255,027,000 сомду түздү. Стамбап айылында болгон селге байланыштуу башкы прокуратура, базар коргон, шаар куруу жана архитектура башкармалыгынын, Арстамбап айыл өкмөтүнүн жана кадастрдын базар коргон филиалынын кызмат адамдарына кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча кылмыш ишин козгоду. Аларга мамлекетке жана жеке жактарга 24 миллион сомдон ашык зыян келтирген деген айып тагылууда. Толбай Бурканбеков, Мирбек Конобаев, Ош ТВ. Ош шаардык кеңешине шайлоого 5 партия аттанса, анын төртөөсүн мурдагы чакырылышта депутат болгондор баштап баратат. Анда 51 мандат үчүн 217 талапкер атсалышат. Жарышка аттанган талапкерлердин тизмесинде мурда шаардык кеңеште депутат болгондор да бар. Азыркы депутаттардын кимдер кайра шайлоого аттанды, алдыда сөз кылабыз.
17 ноябрга белгиленген шайлоого партиялар түрдүү тизмелерди түзүп аттанып жатат. Буга кулак кагыш кылып өлкө башчы кайрылуу жолдоп татыктууларды тандап алууну эскертти. Анткени 5 жылдык мөөнөткө шайланчу депутаттар жергиликтүү бийликтин тагдырын чечет. Жергиликтүү кеңештерге депутаттарды шайлоого активдүү катышып бериңиздер. Талапкерлердин ичинен татыктуусун тандоо да оңой иш эмес. Талапкерлердин арасында кызыл тилин жанган, ууданы укмуштай берген, акчасы менен арбай тургандар, бирок аймактын, шаардын жүгүн тартууга акылы, билими, тажрыйбасы жетпегендер дагы жок эмес. Ушундай депутаттарды шайлап алып, анан 5 жыл бою өкүнүп калбаңыздар. Ош шаардык кеңешине шайлоого 5 партия аттанды. Анын 4-өсүн мурда шаардык кеңеште депутат болгондор баштап бара жатат. Анда Ынтымак партиясы 47 мүчөсү менен бара жатат. Партияны Максат Маматкулов жетектөөдө. Ал ага чейин Ош шаардык кеңешинин депутаты болгон. Номер 7-чи бир мандатты Ош шайлоо округунан жогорку кеңешке талапкерлигин коюп өтпөй калган. Ал эми партиянын баштапкы 10 орундугунан басымдуу курулуш компаниялардын тизмесин көрүүгө болот. Ал эми Милдет партиясы 38 мүчөсү менен жарышка аттанды. Партияны Медербек Абдыманапов жетектөөдө. Алдагы буга чейин Ош шаардык кеңешинин депутаты болгон. Партиянын курамында жаңы жүздөрдү көрүүгө болот. Басымдуу жеке ишкерлер жана мугалимдер катышкан. Ал эми Бирбол партиясынын шаардык кеңештин 3 жолку депутаты болгон Эсенбек Арзиев жетектеп бара жатат. Анда 31 талапкер бар. Бул партиянын алдыңкы орундуктарын кайрадан эле эски эл өкүлдөрү толуктаган. Алар Кушбак Шаиев жана Домстрой компаниясынын директору Айгүл Салиева. Шайлоого өзүн калоосу менен сөз катышып, депутат болоюн деген эрки барларды гана тандап алды деп ойлойм. Анан партиянын составында мурунку созвуста депутат болгон өзүбүздүн ушу Бирбол партиядан 4-өз болгон деген анын бирөө үй бүлөлүк шартына байланыштуу ал бара албагандык, калган партиянын мүчөлөрү толук эле кетип атат. Анан башка партияда мүчө болуп шаардык кеңешке депутат болгон балдар бар. Алардан да 3-4 болуш керек. Партиянын алдыңкы ордугунда биринчи партиянын жетектеги мен өзүм бар атам. Анан экинчиден биздин партиядан мүчө болуп буга чейин да Шаиев Кушбак алда шаардык кеңеште мурунку созвуста депутат болду. Ал жигит бар атат. Андан кийин Салиева Айгүл деген кыз бар, аялдардын эмесине боюнча ал кетип атат. Тизмеде бизде көп деле мындай дым болгон жок. Анан тизменин да ошо көпчүлүк отуруп, ошо эле отуруп колго салып анан чечкенбиз. Кайрадан шайлоого аттанган эски депутаттардын катарын Болот Байетов да толуктап, жаңы Кыргызстан партиясын баштап бара жатат. Ал буга чейин Ата Журт Кыргызстан партиясынан шайланып барган. Бул жолу буга чейин шайлоого катышпаган жаңы жүздөр жана жаштар аттанып жатыптыр. Бизде жаш ишкерлер бар. Ошо жаш ишкерлер менен кетип атабыз. Бир дагы мамлекеттик кызматкерлер жок. Башка айтканда жалаң жаш талапкерлер, жаш ишкерлер. Врачтар, анан кийин илимпоздор менен биз шайлоого аттанып атабыз. Биздин талапкерлердин көпчүлүгүн биздин талапкерлердин бардыгында бул убакка чейин бир кандайдыр бир жасап койгон иштеринин натыйжасында алып келип атат. Анан бир өзгөчөлүгүбүз жаңы Кыргызстан партиясына аттанган талапкерлердин 96-97% биринчи жолу шайлоого аттанып аткан жаштар болуп жаш талапкерлер. Ал эми Мурас партиясын Данияр Абдуллаев аттуу талапкер баштап жатат. Партия курамында эски жүздөр да бар. Алар Шайырбек Нуранов, Бекболот Арзибаев, Айпери Ашимжан кызы, Айбек Талайбек уулу. Жалпы партиядан 47 талапкер шайлоого катышууда. Мурдагы шайлоолордо катышкан, депутат болгон онго жакыны кайра талапкер болуп катталып, башка партиялар менен кетип атат. Эми биздин Кыргызстанда башка партияга өтүш үчүн талапкер болуш үчүн мурдагы партиядан чыгыш керек, анын партбилетин тапшырыш керек, бул партияга мүчөлүккө өтүш керек. Өзү ушундай мыйзамдуу процедуралар бар да. Эгер ошондой талаптар боло турган болсо, азыр Кыргызстан боюнча баардык эле талапкерлер шайлоодон четтеп калышы мүмкүн да. Ошондой нормалар бар. Эгер ошону борбордук шайлоо комиссиясы эске ала турган болсо, көпчүлүк талапкерлер талапкер болбой калышы мүмкүн. Себеби партбилеттери жок. Партиянын официалдуу түрдө мүчөлөрү эмес. Башка партиянын мүчөлөрү башка партия менен кетип атат. Эми биздин Кыргызстанда мурдагы депутат кайра депутат болбойт деген норма жок. Ошондуктан алар талапкер болгонго укуктуу.
51 mandat üçün 217 талапкер атсалышууда. Аталган 5 партия бүгүн шайлоо эрежелерин сактоо, үгүт жүргүзүү боюнча партиялардын милдеттемелерин бекемдеген меморандумга кол коюшту. Бул процедураны биринчи эле максаты меморандумга кол койдуруп алып туруп, андан кийин жанагы бюллетенде катар номерлери келүү боюнча чучуклак тарттырдык. Ошол чучуклактын тартуунун негизинде бул партиялардын номерлери бюллетенге жайгашат. БШК жергиликтүү кеңештерге шайлоого 495 миллион 718 миң сом каражат жумшайт. Буга чейин жергиликтүү кеңешке депутаттар 4 жылга шайланса, жаңы мыйзам боюнча бул жолку аттангандар 5 жылдык мөөнөткө шайланышат. Алма Гүлерке Байгызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ. Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин алдындагы ишке орноштуруу борбору аркылуу 16 октябрь күнү корей тилин алдын ала өздөштүргөн 39 кыргызстандык жаран Түштүк Кореяга иштөөгө жиберилди. Мекеменин басма сөз кызматы маалымдагандай, чет өлкөлөргө ишке орноштуруу программасынын алкагында 17 жылдан бери кыргыз жарандары Түштүк Кореяда түрдүү тармактарда иштеп жатышат. Эки тараптуу меморандумга ылайык 5000ден ашуун жаран ишке орноштурулган. Учурда бул программа менен 1,5 миңден ашуун кыргыз жараны Түштүк Кореяда тамак аш, химия, кагаз өндүрүү, пластик, резина жана айнек чыгаруучу заводдордо иштешет. Орточо айлык акы 1800 доллар, мигранттардын жашаган жери жана тамагынын бир бөлүгү иш берүүчүлөр тарабынан төлөнөт. Расмий маалыматка караганда Кыргызстанда жарандарга чет өлкөлөрдө жумуш таап берип, жөнөтүү менен алектенген лицензиясы бар 150 компания иштеп жатат. Алар 26 өлкө менен байланышып, суроо талапка жараша жумушчуларды жөнөтүп келет. Жогорку кеңештин 16 октябрдагы отурумунда айрым депутаттар Орусияда кыргызстандык мигранттар укук коргоо органдарынын басым кысымына кабылып жатканын айтып, бул Евразия экономикалык биримдигинин талаптарын бузарын билдиришти. Депутат Медербек Алиев ИАИП түзүлгөндө ага кирген мамлекеттер өз өлкөлөрүндө уюмга мүчө мамлекеттердин мигранттарына шарт түзүп берүү милдеттемесин алганын, бирок алар аткарылбай жатканын айтты. Ушундай эле маселени дагы бир депутат Эмиль Токтошев да көтөрдү. Биз ЭИИПтин ичинде кызматташууну тереңдетүү боюнча мыйзамдарды кабыл алып атабыз, бирок ага карабастан Орусияда бизге арызданган жарандарыбыз көп. Аларды кемсинтүү, басмырлоо, Сахарова борборуна алып барып, кыйноо фактылары бар. Орусияга барганда аэропорттон кармап алып, эмнеге келдиң деп суроо берип киргизбей жатышат, деди Эмиль Токташев. Биз Евразиялык экономикалык биримдик союзунда мүчөбүз. Орусия Федерация менен, Казакстан менен, Белоруссия менен биргеликте. Аталган уюм түзүлүп атканда алар бир ушул уюмдун катышуучусу милдеттенме алган. Бири-бирибиздин жарандарыбызга ыңгайлуу шарттарды түзүп беребиз. Товарлардын, тейлөөлөрдүн, чек аралардын өтүүсүнө ыңгайлуу кылып беребиз. Жагымдуу шарттарды түзөбүз деп. Ошондуктан менин жеке пикиримде бүгүнкү күндө Бажы союзунун, Евразиялык экономикалык союздун каралган принциптери, нормаларынын сакталышы, аткарылышы болуп көрбөгөндөй актуалдуу болуп турат. Биздин жарандар абдан көп болуп атат. Аларды кемсинтүү, басмырлоо, сахарага алып барып жерден кыйноо, анан учуп барса аэропорттон эмне келдиң деп суроо берүү киргизбей атат да. Ушулар менен сиздин маалыматыңыз барбы, иш алып атасыздарбы? Союз болгондон кийин бизге өзгөчө кепилдик берилген, эмне үчүн ошол сакталбай атат, эмне үчүн биздин ошо жарандар кыйналып атат, ушул боюнча маалымат берип койсоңуз, анан кандай иш алып атасыздар ушуну айтып берсеңиз. Бүгүнкү чыгарылышыбызды мына ушундай жаңылыктар толуктады. Алдыда дүйнө кабарлары бар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.